Достор, ассаламу алейкум. Сары жөжө сатылат деп кече видео чыгарганбыз. 3 күн болду окшойт. Машина сатылды. Эми комментарийлерди окусам бир 90% Кудайга шүгүр. Баасы боюнча жакшы ба деп жазышты. 10% эми негатив болбосо болбой калат да, алчы бирокчу. Достор, 1 минутка убактыңарды алайын. Мына машинаны карасаңар. Мына жер парковканы карагылачы. Арендага машина издегендерге эконом, комфорт плюс машиналар бар. Издрайвтын Тускадагы офисиндебиз. Машина керек болсо келе бересиңер. Мынанча машина неге көп дей турган болсоңор, мен өткөндө видеода да айтканмын. Машиналардын баардыгынын лицензиясы өчүп кеткен экен. Чекеден лицензиясын эми жаңалап чыгарып атат экен туугандар. Мынакей, булар көбүнүн лицензиясы жок азыр мына жер турганчы. Эми келсеңер өздөрү карап мына машина дейт, тандап алып кетсеңер болот. Калсаңар эконом, калсаңар комфорт плюс. Парктын проценти 4%. Издрайв таксопаркы. Телефон номерде, адрестерин экранга жазып койдум. Келип, карап көрүп, тандап алып кетсеңер болот. Баалар боюнча экономдор 1600дөн башталат, комфорттор 2200дөн, комфорт плюстар 2900дөн. Не машина барсаңар, Kia Rio, Kia жок, Solaris'ler бар экен. Комфортторго M-Grand, Cherry Tiggo 4 Pro, K5, Camry, Belgic X50, Optima машиналар бар. Rio'лор дагы бар экен мынакей. Короче, келип, кимге кандай машина керек болсо, кандай тариф керек болсо, келип, болоттон келдим деп алып ишти кылсаңар болот. Машина бар, жетет бирокчу. Өзүңөр көрүп атасыңар. Не бой машина бар. Мында экинчи офиси да бар, өткөндө экинчи офисине тартканбыз, бул болсо Туския жактагы офиси. Звонок кылып, машина барбы жокпу, эмне машина бар, сурап келе бересиңер. Кеттик анда. Мен өзүмкүндө жакшы эле мени колдогондор көп экен. Эркин такси Анваркада болсо жаман кымбатка деп жазыптыр да. Эми машинаны түшүнгөн адамдар сен аны жакшы эле деді да. Машинаны түшүнгөн адамдар, такси кылып жүргөн адамдар, арендада эмес өзү выкупка алып, же наличка сатып алып, өзү вложение кылып жүргөндөр, балдар сен аны нормально деп ойлоду. Себеп машинага вложение болгон да. Кээ бирөө айтат, машинага кирген акчаң эсептебейсиң да дейт. Бирок машина ачылып атпайбы? Шумко болуп атат. Старт-стоп неме бар, автозапуск бар, майда чүйдө бар, фарлар башканыкына караганда жакшы, жүрүштөрү жакшы, алдың айдадың ишке чыктың дегендейчи. Машина сатылды. Азыр да чалып калып атышат. Номерди алып койгон, бирок номерим барлар чалып атышат да. Акчасын айтпай эле койгон, канча сатылды деп. 1 200 000 деп чыгарганбыз. Нормально кетти. Ачык эле, мен ошондо да айтканмын. 8 апрелде 2017-лер комфорттон чыгат, 2019-лар комфорт плюстан чыгат да. Бирок мен айтканмын, жылын көтөрүп беребиз депчи, колдон келишинче. Каласа 2019, каласа 2020 кылып, 2019 комфортко, 2020 кылып плюска улап бергени аракет кылабыз. Кылып берем дедим, алган адамга дагы айттым, кылып берсең жакшы болот деди ооба. Машинаны көрөңүздөр. 2 жылдан бери айдап жүргөнбүз, болушунча жасап, нарак-барак кылып, ошо менен контент кылып, Кыргызстанга 2 жолу барып, мында дагы Optima кетип атат, меникине Люмонсет экен. Жакшы көрүнөт. Бирок кыя албайт экен, ичиге атышат кет, ирайын келет кет. Башка машина алам дегем да. Мына машинаны көрбөйсүңөрбү? Бир көргүлөчү. Дискалары эмне экен? Чостойт дискалары. Панорамасын көрсөтпөйсүң жигар, ичин көрсөтчү бир. Буда кожа, статус стоп, нарак-берак дегендейчи. Панорамасын көрсөтчү. Анан карагылачы. Эми муну мен айтпай эле коюн, Алдым дагы деп айтпай эле коюн, бир интрига кылайлычы. Мен ошо эч интрига кылган эмес элем. Бир жолу кылайынчы. Алдым дагы деп айтпайм. Выкуп дагы эмес, наличка дагы эмес. Не деп ойлойсуңар? Суну кечтасын. Родной. Эмне эле родной дей бересиң? Родной дейт. Эмне дейин анан? Дискасы терский экен, булар 18 болот, карасаңар. Сону көрүнөт экен, Машинанын жылы 2019. Бирок бул дагы комфорт плюстан чыгып атат. 8 апрелде чыгат. Даже 2019 Мерстер, АМЖлар бизнестен чыгып атпайбы? Машина боюнча бир обзор кылайын. Комментарий жазгылачы. Наличка, выкуппу, кредитпи? Не болуп кеттими? Ойлогулачы. Не машина аласың дейт. Алдым дагы деп айтпайм. Кээ родной өзүм көрсөтөйүн. Так. 2019 Kia Optima, объем 2.4 эмес. Optimalar мына жерин айдагандар, мына жерин кара кылып алсаңар жинди көрүнөт экен. Машинада лицензия жок, кече ГАИга барды, кече оформление болду.
Сырты боюнча ушул. Шумка жок. Шумка алыш керек. Буда память сиденье бар. Мондай неме коюлган экен. Көрүп атасыңар. 5 бар экен. Мында дагычы. Менде дагы бар эле. Эвополик бар. Кожа. Бул чехолбу, кожабы? Кожа экен. Кожа. Мо эмне деп өзүм чочуп кеттим. Эми байкап атам. Үстүнөн мына жер өлбөсүн деп хранение кылыптыр. Өтө сонунда. А так черный кожа экен. Панорамасын көргүлөчү бер, мындан карагылачы. Машина болсо ушундай болсо. Артта подлокотник бар, автоход бар, электронный ручник. Биякта фарны регулировкасы, эмне деп коет, ушундай антибукс. Достор, парковый самозанятый болуп иштейм десеңиздер, Белес паркка кошулуп иштесеңиздер болот. Парктын проценти болгону 1%. Туугандар, Белес паркта иштегендерге электронный путевой лист бекер болот, туугандар. Келесиңер, жерден пүлөйсүңөр, давлениени текшересиңер, 1 айга 1 алып кетсеңер болот. Эми жанагынтип кагазды бекитип, нарак-берак коркуп жүргөндөн көрө электронный алып алсаңар, ошол жакшы болот. Мен да өзүм көптөн бери иштетип жүрөм, туугандар. Офиске келесиңер, алып кетсеңер болот, туугандар. Яндекстин офисине барып келгенден кийин путевой листти паркташ деген болсоңор, бекер алып кетсеңер болот. Биз менен чогуу иштешкен чакырабыз, туугандар. Келсеңер болот. Пробеги 334 миң экен. 2019-га машинанын ичи азыр сыртын эле жууп койдук, ичи-кичине кир. Өзүнүн монитору бар. Кондер, мандер, не деп коет эле? Климат контроль. Ушундай бардачогу бар. Сигналы бар. Ушундай-мындайлар бар. Мына жерден, могу карасаңар. Короче, ушундай замокты ачканда иштейт да. Светтер иштейт экен. Мына жерге очки салат. Очки бар экен. Очки кимдики? Ошол машина боюнча. Подлокотник бар. Карагалачы. Машина кандай экен? Бер ой пикир жазып койгончу. Старт стоп бар айтмакчы. Бир неме жок. 360 жок, Ооба, задний камера. Задний камера бар. Ачып койчу жигер. Стоптору бөлөкчү, мунуку да беркиндей эмес, билесиңер, мынакей. Кыргызстандан келген боюнча ойка жакшы. Мойка кылын элек. Кыргызстандан келген боюнча мындан карма жигер. Бирге коюн. Нормально жерде эле тапкан жокпуз. Ылай экен мына жерчи. Кыргызстандан келгенде канча 4 күн болду? Кыргызстандан келгенде 4 күн болду. Өзүм мына жерде жүргөн машина экен. Такси болуп жүргөн беле? Такси болуп жүргөн машина Кыргызстанга кеткен. Кыргызстандан дагы Куршапта жүргөн. Куршаптан келди. Өзүм жерименчи. Муну ким айдап келди десеңер, Сен машина Куршапка кетпедиби? мен машинам жок. Мен машинам каяка кетти десе, мен машинам Жалал Абадка кетти. Жалал Абад сила. Неме экен? Аялы Куршаптан болот экен. Сураш отуруп, каяктан болсунча Куршаптан болом деп анан. Мен аялым да Куршаптан болот 99-жылкы дейт. Мен 98-мин. Көрсөм тааныйм деп койдум. Мен машинам жакшы эле бирок, комментарий жазгыла. Миллион айтып коюн деп атам го. Канча экенин. Акчасын айтпай эле койлу. Насип кылсын, жакшы күндөргө айдасын. Ошо мен чыгарып алып Кыргызстанга кетем дейт. Насип кылсын. Алдынан шамал өтө берсин. Жаман пикир жазмай, жок. Силерден мен карыз алган жокмун. Жаман айткан жокмун дегендейчи. Ушул бир интервью болсун дей. Машина кандай экен? Наличка выкуп не болду? Жазгылачы бир. Муну ке, родной. Дагы Семик алып келди. Ассаламу алейкум, туугандар. Семикти Машина бодрый. денсаулык жакшы? Жакшы жигер. Тынч. Семик Кыргызстанга кеткен. Ушул машина үчүн бардың. Ооба, ушул машина үчүн бардым. Ушул машина үчүн барды, ушуну айдап келди. 2,5 суткада келдим. Мындан карма бол. Койдага. 2,5 суткада келип. Ооба. Мындай кармалар. Дагы бир неме интрига кылайлы эми. Элден бир ишим бышырат келсин да. Секин Грелдан нарака аклейканы мен негизи будан башка аклейка тартпайт элем. Өзүңөр билесиңер. Постоянно Южнопартой 30 аккаунт, аклейка, нарак берек деп ушул жак тартат элем. Мына ушул жерде видеону скриншот кылып алгыла, Семиктин номери керек болуп калат. Дагы бир айтайын, акыркы жолу тартылып атат. Аклейка, акыркы жолу тартышым. Бул да бир интрига болот экен да. Семик болот дейт, чиш деп атам, унчукпа деп атам. Акыркы жолу бир реклама кылып коюн. Ошо менен аклейка бүттү. Реклама бүттү ошо менен. Реклама бүттү. Мындан кийин Южнопартовая 30 деп укпайсыздар.
Менин каналыман. Башка бирөөнөн угат а бирок а? Башка бирөөнөн угат. Именно болот деп укпайсыздар. Менен болду буюрса, эми билбейм мен. Кудай билет наранчы. Укпайсыңар. Башка силерди тажатпайм эми. Южный партой 30 деп. Ошол жака бир көрөлү дагы. Иштин көрсөтөйлү. Номер скриншот кылып алсаңар, дагы эмне иштери бар, дагы эмнелер кошулду, ошол боюнча айтып берем. Жүргүлө анда. Мына сосканын турушун карагалачы, дискасын карагалачы. Ой, диска жакты мага. Машинам нергеле ой коюп пешком кирейли, а? Ооба. Сыймыктын кереги тиет эми, айрыкча Москвада таксистерге такси кылгандарга бир күн эмес бир күн ишиңер түшүп калышы мүмкүн. Аклейка боюнча, аккаунт боюнча дагычы. Мына достор, могул аклейка. Дайым эле тартып жүргөн жерим. Южный партой 30Б. Ушул жерге келсеңер, аклейка боюнча, аккаунт боюнча. Анан айтып атпадымбы? Машинанын жылы эскирип, жана комфорт плюска жарабай калгандар болсо, ошондо ушул жерден көтөрүп берет. Прямо ушул жака келе бересиңер. Мына жерде укама бир поддержка кылайынчы. Мына мойко бар. Мойкага келип деле келгенче мына жака Кашковскийге келсең арак пробка болуп калмаса, ушул жерден эле мойка алып кетсеңер боло берет. Анан мен негизи айтсамчы, сымык реклама эмес, чисто поддержка дегенде онуку ошондо меники реклама эмес да. Чисто поддержка дегенде чисто поддержка эле. Мынау немебил мойка поддержка эле. Анан ушул жерде кичине кысарып коюн. Өзүбүздүн кыргыз жигиттери иштеткен. Поддержка болсун. Авитон аналогу болгон. Авитого окшош эле. Эмне сатам десеңер, алам десеңер дагы ошол избук деген программага киргизсеңер болот, ошол жактан издесеңер болот. Комната бересиңерби, квартирабы, машина, үй-пүй, любой нерсе сатсаңар, алсаңар, өзүнүн кыргыз жигиттерди колдоп коелу, акысыз, бесплатный киргизе бересиңер. Номерин коюп койдум, түшүнбөсөңөр ушул жака жазсаңар жооп берет. Бул дагы бир поддержка болду. Чү родной. Могул жерде аклейка бар. Машинаны не светке боёйм десеңер дагы келе бересиңер. Мында капят сарыга боелуп аттыр. Анда дастан турат. Путеводитель жасаган ошол балага келе бересиңер. Буда реклама эмес, буда чисто поддержка. Путеводитель рактоочук саат 9га чейин иштейт. Ошол жерден бүтүрүп кетесиңер. Пленка боюнча малой госпаласа, бренд, срен, тонировкандагы балдар мурунка караганда жинди жасап калган. Пуздурлар калбайт, тешик-пешик баягындайларчы. Зын кылып берет, черный крыша, гаиге даярдап берет. Көбүрөөк машиналар болсо, түнү менен калтырып болсо дагы, таң аткыча болсо дагы бүтүрүп берет. Лимон светтер бар. Мынау сары свет, белки сары светке караганда кичине богатыйраак көрүнөт экен, а? Жакшыраак көрүнөт экен. Акчасы дагы салыштырып эми любой адам аклейкага келип атканда мен билгенден буга чалып көрөт, нарака чалып көрөт, бияка чалып көрөт, аяка чалып көрөт. Кимиси арзаныраак болсо ошого барат. Бул ачык эле нерсе. Чалып көргүлө, по-любому арзан болот. Анан дагы аккаунт боюнча унутуп калайык да айтайын. Аккаунтуңар култанып калган болсо, навсегдага какой-то бир убакытка мен номерим өчөтү. Мен мына жерде дагы айтабын. Номер менен коштошуп атам. Акыркы жолу реклама тарткан бердим депчи. Аккаунт боюнча, левый аккаунт боюнча любойну ачып атат ужечи. Өткөндө токтоп калган комфорт плюс жана тесттен өтө албай аткандар, детский тариф, аккаунт навсегда блок болгондор келгиле левый аккаунт ачып берет. Анан дагы машинанын жылы эскирип комфорттон чыгып кетсе, комфорт плюстан чыгып кеткен болсо, прямо ушул жерге келип туруп сыймыкка жолуксаңар, машинанын жылын көтөрүп калсаңар комфорт плюска, калсаңар комфорт кулап берет. Ошондой сыймык колдон келишинче акчасын өзүнөн сурап аласыңар, бирок арзан эле. Эми экономдо жүргөндөн көрөчүмбү? Мен деле өзүм оптимум айттым, комфорт кулап берем, калсаңыз комфорт плюс кулап берем десем, комфортто болот дейт. Мен өзүм эле айтайын, 2019 кылганмын, 1 жылдан ашты. Жалпы алып болгон жок. Аккаунт жабып коет нарак, бирок андай тема. Андай тема жок. 1 жыл комфорт плюс таштадым, негизи комфорт эле, өзүңөр билесиңер. Келгиле, аклейка боюнча, аккаунт боюнча любой проблеманы ушул жерден чечесиңер. Номер скриншот кылып алгыла. Же сохранить кылып туруп, сыймык деп, аккаунт деп жазып койгула. Бир күн эмес, бир күн кереги тиет. Акыркы жолу тартып атам деп, сыймык, илайбе. Мен айтып койбодум. Та комментарий жазат да, назданбай, жөнүн айта бербейсиңби, огулбайсың, бугулбайсыңбы депчи. Эми контент экен да. Анан эшикке чыгып туруп айтайынчы жигер. Негизи мен реклама тартканда дагычы эми биздин иш ачык эле айтканда, жашыргандын эмне кереги бар? Жашырбайм да, ачык эле. Такси
ошогон убакта такси кылып атак дедим го. Реклама эле болуп калган да. Чын ачыгы мына аклейка көбү меники деп ойлойт экен, меники эмес. Реклама. Башка паркты тартасың реклама. Основной порой рекламадан келет эле билчи. Ошол ачык эле сөз, оны жаштыргандан эмне пайда? Кээ бир рекламаң көбөйүп кетти дейт. Ошо менен нан таап атабыз да тууганым. Убактың алып, нарак-барак болмосо кечирип койгула. Бүгүн буюрса 5 март орозо айында турабыз. Бардыгыңыздардын кармаган орозоңуздар кабыл болсун. Бирөөгө катып айтып койгон болсом, жаман сүйлөп койгон болсом, көңүлдү унутуп койгон болсом, убактыңарды алып койгон болсом, ушул орозо айында ушул жерде бардыгыңардан кечирим сураймын. Бири-бирибизди кечиришели, бири-бирибиздин көңүлүбүздү оорутпайлы. Жаман комментарий жазып бирөөнүн, мисалы мен комментарий жазса майн деле бербейм, бирок көңүлгө тиет да, кээ бири жазып калгандачы. Зачем кереги бар? Бири-бирибизди көңүлүбүздү оорутпайлычы. Онон көрө жакшы сөз жазып, болбосо мүмкүн жакшы сөз жаза албайбызбы? Жаман сөз жазбай эле коелу. Мен ого көңүлдө эле бурбайм, силерди тааныбайм, о жерден көрбөйм. Просто ондай нерсенин кереги жок. Бирөө бала өсүп келип атабы? Көтөрүп туруп, пажаш көрүп койлу. Он башына уруп, жерге ургандан көрөчү. Буюрса, жакшы жаңылыктар менен силерден кийинки видеолордон бөлүшөбүз буюрсачы. Только колдоп, лайктан басып, каналга катты электор болсо катталып, комментарий жазып койгула. Мына жерден эми силерди жадатпайм. Южнопартай отузбу, аклейка, сыймык деп айтпайм, бүттү туугандар. Көп айтып койдум. Айтып турбай эми ушака келе бергиле, номерин сохранить кылып алгыла. Ошол кийинки видеолордун жолукканча тынч болгула, аман болгула, бардыгыңардын кармаган орозоңор кабыл болсун туугандар. Салам алейкум.